Урматы телегөрүшүлөр, ал эми биз Улан табыз жана албетте эне тилибизди барктайлы, сактайлы деп ушул тууралуу сүйлөшүп жатабыз. Бүгүн эл аралык эне тили болгондуктан бүгүн биз көбүнчөсү басымды биздин кыргыз тилибизге коюптабыз. Ал эми биздин студиябызга келген конок азыр сиздердин кандайдыр бир суроолоруңуздарга жооп берет, маалымат берет, анда тааныштырабыз конок. Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын маалымат катчысы Кут Мырза Жыкбалиев. Кош келиңиз. Иштериңиздер жакшыбы? Жакшы, жакшы. Өзүңүздөр маанайыңыздар жакшы. Жакшы, Кудай буюрса. Мынакей бүгүн 21 февраль, эл аралык эне тил күнү болуп атат. Анан сиздерден ушул улуттук комиссия тарабынан, кыргыз тил улуттук комиссия тарабынан кандай иш чаралар болуп атат, ошолор туурасында маалымат берип өтсөңүз. Рахмат. Эми бизде мамлекеттик тил боюнча мамлекеттик тилдин алгажылуусуна, анын өркүндөөсүнө өтө көп иштер аткарылып атат буга чейин. Ал эми бүгүнкү күнгө токтолсок, мына 21 февраль эл аралык эне тил күнүнө карата биз кечээ 20 февралда Искак Разаков атындагы Кыргыз техникалык университетинде, мурда баягы Политех деп тааныйт да элдер, ошол окуу жайдын баш кыймаратынын чоң жыйындар залында мамлекеттик тил сан арифтештирүү доорунда деген аталыштагы республикалык илимий тажрыйбалык конференция болуп өттү. Кечээ болуп өттү. Ал жерге баардык мамлекеттик мекемелердин органдардын өкүлдөрү катышты, окуу жайлардын жетекчилери катышты. Анан ал жерде баягы бүгүнкү күндө эми доордун алмашуусу, замандын агымы деген бар да, ушул замандын агымы менен мамлекеттик тилди бирге алып кетүү максатында да, заман өтө тездик менен өнүгүп аткан заманда, мына учурда ушу мамлекеттик тилди ушу сан арифтештирүүгө кандай иш аракеттер жүрүп жатат. Мамлекеттик тилди биз жөн эле мурда китептерден окуп, же болбосо дагы башкадан маалымат алып үйрөнө турган болсок, азыр электрондук негизге өтүп атабыз. Бул эми өтө баягы көп түйшүктү жаратат экен. Мисалы буга чейин мына андан мурдараак ушул февраль айынын баш жагындабы дейм, эме баягы Улутсофт деген биздин жеке компания утуп алган, биз тендер жарыялап, анан ошол Балтил 1, Балтил 2 деген мобилдик колдонму иштеп чыкты. Балтил 1 болсо бала бакча курагындагы балдарга, бала бакчага бара турган балдардын курагындагы, ошол курактагы балдарды кыргыз тилине үйрөтүү. Ал эми Балтил 2 болсо башталгыч класстарды мамлекеттикке үйрөтүү. Телефонго көчүрүп алышат. Телефонго кадимкидей эле тиркеме кылып көчүрүп алсаңыздар, жанагы Play Market деп коет, ошондон көчүрүп, Android, iOS форматында көчүрүп алып туруп, ар ким, ар бир үй бүлө өзүнүн балдарын ошонун негизинде жанагы тили орусча чыгып калган, же болбосо кыргыз тилин жакшы так сүйлөй албаган балдарга өздөрү ар бир атене үйрөтсө болот. Бул баягы биринчи баскычтары ишке ашууда. Ошон менен катар эле жанагы текстти үнгө айландыруу дагы ишке ашты мына 2018 жылы. Текстти үнгө айландыруу дегенибиз, текстти басас, команда бергенде аны кыргыз тилинде окуп берет, кыргызча текстерди үнгө айландырып берет. Акырындык менен ошол ишке ашты. Эми кудай буюрса бул этап этап менен ишке аша турган программа. 2021 жылга чейин дагы көп этаптар бар. Эң акыркы этабы мисалы мындайынки этабы текстти үнгө айландырдык да, эми үндү текстке айландыруу. Мисалы кайсы бир деңгээлде бир чогулуштар болот, конференциялар болот, же болбосо иш чаралар болгондо аппаратты коюп коюп эле үндү жазып отурбай ал өзү жазат. Ал акырындык менен этап этап 21 жылга чейин аны синтездөө деген бар, үндү тазалайт. Жанагы айрым бир ашыкча сөздөрдү кесет, ашыкча үндөрдү жок кылат, же болбосо тиги жазганда ошол үндү текстке айландырганда ашыкча сөз жазылбайт да, аны ошондой бир анализдеп семантикалык анализ жасайт да, акырында сизге эң керектүү текстти чыгарып берет. Ошол жердеги ойдун өзөгүн, ошого жетишүү буюрса алдыда турат, кудай буюрса жетишебиз деген үмүтүбүз бар. Эми бул багытта айта берсек,
көлі іштері атқарылып отады. Бұл жаңағы санарит тестіру дорына байланышты ұлытпай. Ошол бұйылқы жылды дағы мына аймақтарда өніктіру жаңа санарит тестіру жылы деп жарияланды да. 2018 жылы? Жоқ, 2019-ды. 2019 жарияланды. Маданият аймақтарда өніктіру жаңа санарит тестіру жылы деп жарияланды. 2018 жылы дағы аймақтарда өніктірілу жылы болчан. Азыр ошо аймақ санарит кошулду 2019-ға. Ошон үчүн бул санариттештирүү доору бул бүгүнкү заман агымынын талабы да. Ошон үчүн биз калайбызбы, калабайбызбы дүйнөлүк агым менен бирге кетпесек артта калып калышыбыз мүмкүн. Ошон үчүн бул эң туура жарыяланды деп ойлойм да. Азыркы учурдагы иш кагаздардын кыргыз тилинде жазылуусу, анан баягы жарнамалардын кыргыз тилинде деги эле басып жүргөн жерде баардык илгичтердин кыргыз тилинде жазылуусу боюнча кандай иштер жүргүзүлүп келип атат? Эми мисалы ошолор текшерүүдөн өтөбү жарнама чыгаар алдында? Эми жарнамадан баштасак, жарнама боюнча биз негизги милдетибиз биз тил саясатын жүргүзүү. Мамлекет тил саясатын жүргүзөбүз да, биздин максатыбыз ошол. Биз кайсы бир жеке жактарды аларга айыппул салып, же болбосо мындай бир кайсы бир деңгээлде айып өндүрө албайбыз. Биздин милдетибизге кирбейт. Ал боюнча монополия каршы агенттик деген бар. Биз аларга биз көзөмөлдөй саясатын жүргүзүп аткандан кийин биз дагы ал сүрөткө тартып алып биздин атайын ошол боюнча кызматкерибиз бар. Ошол тартып алып ошолор менен иштешет. Мына могул жерде мына мындай эме бар экен. Кыргыз тилинин мыйзамына туура келбеген жардамалар бар экен деп тартып аяка кат аркылуу жөнөтөт, анан алар айыппул салат. Эми жакындан бери 2018 август сентябрь айларында дагы бир мыйзам ишке кирип атат. Мурда баягы мамлекеттик тилге каршы келген жардамаларды ошол монополияга каршы агенттик эле тескке салып ошолор айыппул сала турган болсо, бүгүнкү күндө баардык жергиликтүү бийлик өзүнө тиешелүү аймактагы мыйзамга туура келбеген жарнамаларга айыппул сала алат. Ошо ар ким өзүнө тиешелүү аймакты көзөмөлдөй алат деген норма кирди. Эми Кудай буюрса, мисалы Карабалтада Карабалтанын мэриясы өзү жооп берет ага. Биз эми жеңилирээк болгону ар бир жердин жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү менен иштеше алабыз да. Себеби биз алардан талап кылабыз. Эмне үчүн мындай болуп туруп мамлекеттик тилдин мыйзамына туура келбейт деген максатта ошо алар менен иш алып баралабыз да. Силер мэрия менен деле иштеп коюшуңар. Мэрия менен, мэрия болсо Бишкек шаарынын аймагына тиешелүү болгон жерлерди, жарнамаларды көзөмөлдөйт. Биз мэрия менен түздөн иштеше алабыз да. Анан бүгүнкү күндө эми жанагы жарнамалар, анан мамлекеттик иш кагаздар, иш кагаздар боюнча да суроо болду. Иш кагаздар Кудай буюрса жылыш өтө жакшы. Албетте баардык иш кагаздарды 100% бир жылдын ичинде кыргыз тилине өткөрүү мүмкүн эмес. Бул акырындык менен этап этабы менен өтө турган процесс да, агым бул дагычы. Анан мына кече жакында биз мамлекеттик тилди тил боюнча бир иш чара өткөргөндө ал жерге президенттин кеңешчиси Султан Раев келип сөз сүйлөдү. Өз сөзүндө айтты, президенттик аппараттын 92% мамлекеттик тил өттү деди, иш кагаздардын 92%. Бул деген сөз бул акырындык менен мындай бир алгажылуу келечекте баардык иш кагаздар мамлекеттик тилге өтөт дегенди билдирет да. Азыр 92% өтүп калдыбы? Мамлекеттик тилге ушул президенттик аппараттын өзүнүн иш кагаздары, кирген чыккан иш кагаздардын жалпы санын эсепке алганда 92% мамлекеттик тилге өттү. Кудай буюрса эми бул акырындык менен өкмөттүк аппарат өтсө дагы ошол пайызды көрсөтсө, анан калган министрликтер, ведомстволор, агенттиктер кызматтардын баардыгы өзүнөн өзү кыргыз тилине өтөт деген чоң үмүтүбүз бар. Анан Кыргызтест азыр бүгүнкү күндө аябай жигердүү иштеп атат. 2018 жылы баамдоо тест болду. Мисалы мындай баардыгы өттү, сынамык тест деп коет, сынак. Андан кокус өтпөй калгандар болсо 2019 жылы милдеттүү түрдө кайрадан өтөт. Өткөндөр болсо ошол сертификат алышат. Сертификаты
деңгээли бар да. Мисалы, англис тилинде 6 деңгээл барбы? Мамлекет тил дагы, кыргыз тили дагы ушундай 6 деңгээлге бөлүнүп иштелип чыккан да. A1, A2, B1, B2, S1, S2 болду. Ошол деңгээлдин кайсы деңгээлин билсе мамлекет тилдин, ошого жараша анын кызматы орду чечилет. Алып келип ошол мамлекеттик кызматкер келип тил билүүсүнө көз каранды болуп калды да, кызматы орду. Демек бул муктаждык. Бул муктаждыктын жетекчи болом десе, демек кыргыз тилин билиш керек экен. Демек жетекчи болом десе, анда жогорку деңгээлди билиш керек. Мисалы, С1, С2 билиш керек. Мисалы да, бул мисалы, аны так карап чыгыш керек. Анан эгерде жетекчи болуп туруп А1 же А2'ни эле билип калса, анда ылдыйлап калышы мүмкүн. Мисалы да. Эгерде такыр өтпөй калса, анда жетекчилиги тарабынан анын кызмат абалы каралат да. Кандай иштейби же иштебейби чечилет. Ушулар чынында каралабы же балким ошол жерден да тааныш билиш болуп эле анчалык деңгээлде да билбесе эле жетекчи болуп отуруп калышы мүмкүнбү? А1, А2 менен болуп. Бул боюнча мисалы кыргыз тесте да көп сурашты да ушинтипче. Билбесе деле жогорку деңгээлди билип калса кандай болот? Билбесе деле жогорку деңгээлде сертификат берип коюшпайбы деген суроолор көп болду да. Мен буга мындай деп айтат элем. Бул жерде ишенимдүүлүккө кепилдик бере турган техника турат. Биз техникага пара берип же болбосо коррупция кылып сүйлөшө албайбыз. Ал жерде компьютерден бир кабинетке кирет, бир кабинкага кирет, мындай бир кичинекей бөлмөчөгө. Эшиги жабылат. Ал жерден эч кимден кеңеш сурай албайсың. Чөнтөгүн эч нерсе мындай бир кошумча маалымат же телефон алып киргенге уруксат жок. Анан эгерде техникалык жактан ошол жерде бир адам болот. Айрым бир техниканы жакшы билбегендер болсо сурашы мүмкүн. Муну кайсы жерди басып, каягынан кирем дегендей бир суроолорго жооп берет. А бирок билим өзүнүн гана акыл чөйчөгүндө кайсы билим болсо ошону гана тапшырат. А техниканын жардамы менен ал эртеси күнү кайсы бир күндөн кийин анын жыйынтыгы чыгат. Ал жыйынтыкты мындай бир кайсы бир жол менен аны өзгөртүүгө мүмкүн эмес. Мындайча айтканда адам фактору катышпайт. Экзаменди же тестти мындай маңдай тестке отуруп биздей болуп адам сурап анан баа койбойт да. Ал жерде техника. Ошон үчүн атайын ошого аракет кылдык да, себеби болуп кетиши мүмкүн эле да эгерде адам алса. Ошон үчүн техниканын жардамы менен мындай бир аныктай алабыз да. Балким ал техникага киргенге чейин же чыккандан кийин жолугушуулар болуп калсачы. Болбой эле ишенгибиз келбейт. Эми баягы кирип эле кое бериңиз техникага, бирок калганын биз өзүбүз бүтүрүп коебуз деген сыяктуу нерселер болуп калышы мүмкүн. Эми азырынча биздин практикабызда мына бир жыл иштеди, 2018 жылы апрель айынын 10-нан баштап иштеди. Буга чейин бактыга жараша андай кырдаал түзүлгөн жок. Көптөгөн биздин мамлекеттик кызматкерлер өттү. Биз эң ачылган күнү, эң биринчи күнү биздин тил комиссиясы менен президенттик аппараттын кызматкерлери барып бир күндө өттүк. 10-апрелде баштап бердик да. Андан кийин баардык мамлекеттик кызматкерлер өтүп жатышат. Эми буйруса 2019 жылы милдеттүү түрдө жанагы өтпөй калгандар, сертификат албай калгандар же болбосо өткөнгө жетишпей калгандар 2019 жылы милдеттүү түрдө өтүшөт. Өткөндөр арасында мына ошентип кыргыз тилин деңгээлин анча билбей калгандар, жетекчилер ылдый көздө түшүп калгандар болдубу же болду элекпи? Бул милдеттүү түрдө ошол норма иштейт деген 2019 жылдан башталат да. Себеби 2018 жыл бул сынак тест болду. Баягы баамдоо тест болду да. Ал эми 2019 баштап милдеттүү түрдө жанагы жазылган норма боюнча, жоо боюнча иштейт. Сонун анан баягы көпчүлүк учурда теледен болобу, гезиттерден болобу, интернеттен болобу ар түрдүү жарнактарды көрөбүз, жарнамаларды көрөбүз. Ал эми кыргыз тилин өнүктүрүү, келги эле кыргыз тилинде сүйлөйлү, эне тилди бартайлы, сактайлы, же болбосо ушундай бир социалдык роликтер тартылып же бир жарнактар ийлинип ушундай иш чаралар болобу мындай ушул жүзүндө? Ооба, эми буюрса бул багытта болуп келген. Анан эми азыркы күндө биз жанагы басым жанагы мамлекеттик кызматкерлерди кыргыз тилин окутуу окуу борбору бар бизде атайын биздин мамлекеттик тил комиссиясынын алдында окуу борбору бар. Ошондон ар бир мамлекеттик кызматкер барып окуса болот. Ошол менен анан жанагы санариптештирүү доорунда мамлекет тилди кантип санарипке өткөрөбүз, канткенде буга электрондук варианттарын элге сунуштайбыз. Ушул багытта иштер алгы ушул жакта жүрүп атат. Ал эми жанагындай ролик багытында буюрса иш планда бар бул боюнча. Анан башка багытта мисалы газета, теле аркылуу мамлекет тилде кандай болуш керек, жанагындай мисалы
Маданият тарых тил каналында Улут Наркулуу тил деген бир сааттык көрсөтүү бар. Жума сайын кетет. Шаршемби күнү сайын. Ошол багытта баягы мамлекеттик тилди пропагандалоо, элге сиңирүү жаатында ошондой иштер жүрүп жатат да. Сизге чоң рахмат айталы, тереңге ачык билдирели. Атайын убактыңызды бөлүп келип бергениңиз үчүн дагы. Анан албетте кыргыз тили өнүгө берсин дейли. Буюрса эми бул бир кишинин же бир мекеменин жумушу эмес. Бул кыргыз тили элдики да, тил деген элдин байлыгы. Ошон үчүн ар бирибиз, мына сиздер отурасыздар. Журналисттерге дагы бир кыскача кайрыла кетейин. Колдон келишинче жанагындай бир отоо сөздөрдөн качсак. Мисалы, бир эле мисалды айта кетейин. Көптүк түрүн жөнү жоголамай көбөйдү да, мисалы. Беш манасчылар. Жети операторлор дегендейчи. Сан колдонулуп аткандан кийин көптүк түрү уланбайт кыргыз тилинин эрежеси боюнча. Эгерде манасчылар деп сан колдонулбай айтылса, бир көп манасчы келесе, манасчылар келе атат десе болот. Ал эми саны айтылып аткандан кийин улар мүчөсү түшүп калат. Ушул бир кайсы бир деңгээлде бир нормага кирип бараткандай бир коркунуч жаратат. Ушуга окшогон бир кайсы бир деңгээлдеги бир эреже бузуулар көп кездешип атат да. Ошону ар бир журналист, ар бир тил менен иштеген адам эреже аркылуу сүйлөсө, эреже аркылуу жазса, албетте бул мамлекет тилинин өнүгүүсүнө болгон чоң салым деп ойлойм. Ошон үчүн буюрса мамлекет тил келечекте ушул ыргакта өнүгүп отурса, тез арада мамлекет тилдин баягы бир көйгөйлөрү чечилет деген үмүтүбүз бар. Оозуңузга май, ошондой эле болсун. Биз дагы мына ушул New TV каналы болушунча агартуучулук милдетти аткарып, кыргыз тилин өнүктүрүүгө салымызды кошуп келатабыз болуш керек. Кошуп атабыз, анткени баягы ар бир нерседен ката чыкпашы үчүн биз дагы болушунча аракет кылабыз. Эгерде ката чыгарып алган болсок, биз журналисттер уруп жейбиз, бизде дагы өзүнчө комиссия бар дегендей. Андыктан болушунча биз дагы салым кошконго аракет кылып атабыз. Бүгүн бизде студиябызга келген коногу Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын маалымат катчысы Кутмырза Жакыбалиев болду. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Рахмат сизге. Биз болсо Таң Маанай программасына уланталы.